Саламатсыздар ба, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн Бишкек шаарынын Ленин райондук сотунда 11 журналисттин иши каралып, ал бүгүн чечим чыгат деп күтүлгөн болчу, бирок ага карабай сот өзүнүн убактысына себеп келтирип, аны 10 октябрга жылдырды. Бүгүнкү сот иши кандай өттү? Ал жерде кайсыл нерселер каралды? Кимдердин акыркы сөздөрү угулду? Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто ошол 11 журналисттин бирөөсү болгон Махабат Тажибек кызынын адвокаты Улан Сейитбеков. Улан мырза, саламатсызбы? Саламатсыз ба? Алгач эле суроо ушул, бүгүн сотто кимдер өзүнүн акыркы сөзүн айтты, эмне жөнүндө сөз болду, ушул жөнүндө айтып берсеңиз. Бүгүнкү соттук отурумда Тыныстан Асыпбеков менен Сапар Акунбековдон башкасы бардыгы айыпталуучулар өзүнүн акыркы сөзүн айтышты. Ал жерде деген ушул алардын аракетинде эч кандай бир кылмыш жаза кодексинде каралган аракеттер болбогондугун, ошондой эле бул азыркы жаштарга сөз эркиндиги жана Кыргызстандын келечегине болгон салымыбызды как мындай журналист катары кошкон жөнүндө ошондой жөнүндө сөздөр болду айыпталуучулардын акыркы сөздөрүндө. Саат 11:00 жакын сот ошо эки айыпталуучуга калганда кийинки бейшемби күнкүгө жылдырайлык. Себеби дегенде акыркы сөздө канча сүйлөйт, себеби дегенде кылмыш жаза процессуалдык кодексинде айыпталуучулардын акыркы сөзүнө эч кандай шектөө болбош керек деп ошого таянып туруп кийинки соттук отурумга жылдырып койду да. Жетише албай калса убакыттын жетишсиздигине байланыштуу. Негизи ушул Темиров Лайф каналынын негиздөөчүсү Болот Темиров да ушул нерсе жөнүндө жазып, бул негизи ар дайым төртүнчү күндөрү, жуманын төртүнчү күндөрү журналисттердин иши каралчу, бирок именно бүгүнкүгө келгенде мындай бир убактысы жетпей калгандыгы мындай бир таң калыштуу депчи. Мурдакы процесстер канча убакытка канча убакыт жүрчү эле? Мурдагы процесстерде биз бул соттук отурум өзү июнь айларында башталды. Анын ортосунда дагы төрагалык кылуучу судья эргүүгө да чыгып келгенге үлгүрдү. Жумасына эки жолу коюлуп жаткан соттук отурумдар болуп жатты. Бирок соттун жанагындай иш графиги өтө тыгыз болгондуктан жумасына бир жолу эле деп эме кылганбыз. Жана мындан сырткары айыпталуучуларга азыркы учурдагы жана укук ченемдик актылар боюнча түшкү тамактануу маселеси жаралгандыктан бул адам укугу басылып калбасын деп биз дагы өтүнүч келтиргенбиз. Сотто макул болуп ошон үчүн жарым күн койгон да. Себеби дегенде эртең менен алар тергөө изоляторунан чыга турган болсо аларды саат 6:00 эле чыгарып туруп момундай чоң бир немеге бир мекеме мындай кананын ичине камап коюшат да. Ал жерден конвойлор алып кетишет. Юстиция министрине каралган конвой кызматы бар, сотторго ташыган. Алар камерасынан чыкпайт да, алар ошол мекеменин ичине алып кетишет да. Ошолор баягы алып кетиш үчүн алар эртең мененки тамактан да калышат. Саат түштө кайра соттон келгенде түшкү тамактан да калышат. Ошол себептен баягы конвой департаменти менен 21-нчи мекеменин жаза аткаруу кызматынын ортосундагы мындай байланыш жакшы болбогондуктан ошол айыпталуучулардын тамагы үзгүлтүккө учурап калгандыктан байланыштуу биз ошо жарым күнкүгө койгонбуз. Андан мурда соттун өтүнүчү менен келтирип биз тамакты сот залына алып келип берип жатканбыз, бирок алардын өзүнүн ички мондай инструкциясына ылайык сот залында же жанагы мекемеден сырткаркы учурларда алардын эле коопсуздугуна байланыштуу башка тамак суу дагы бердикпейт да. Биз аларды туура түшүнүү менен азыркы учурда улуттук жанагы кыйноолорго каршы борборго, акыйкат же институтуна жана жаза аткаруу кызматына ошол укук ченемдик актылардын иретке келтирүүсү боюнча арыз менен кайрылганбыз. Азырынча жооп ала элекпиз.
Анан бүгүн негизи ушул жыйынтык сот өзүнүн өкүмүн чыгарат дегенде көпчүлүк медиа өкүлдөрү, жарандык коомдун өкүлдөрү көпчүлүгү барды. Анан ошол жерде дагы кайрадан соттор менен түшүнбөстүк болду. Бул жерде сотту ачык өткөрүү, жок дегенде эшигин ачып коюу, жок дегенде камераларды киргизүү деген сыяктуучу. Буга чейин деле айтылып келген, бул сот залынын кичинелигинен улам киргизе албайбыз депчи. Ушул мындай бир сот ачык процесс ачык деп туруп ушундай өткөрүп койгондугу мындай бир суроо жаратпай элеби, анан муну чечүүгө аракет болдубу негизи? Эми ар бир соттун мекемелерде бир чоңураак залдары болот го, эмне үчүн ушундай абал кайрадан кайрадан кайталанып атат? Албетте, эң туура суроо. Бул маселени биз мурдагы соттук отурумда да бир нече жолу көтөрдүк. Сот залы кичинекей. Бир жагынан карасак мыйзам деле бузулган да эмес. Мурда деле мен айтып кеткенмин. Соттук отурумдар мыйзам чегинде өтүп атат. Бир гана ошол сот залынын кичинекейлигине байланыштуу каалаган жаран же каалаган бир адам кирип соттук отурумга катыша албай жаткандыгын мен баса белгилегем. Бул маселени өзү чечилиш керек болчу. 1-май райондук сотунда бар, анан эми ушул Делинки райондук сотунда бир чоң зал жоктугун эми биз ушул жерде билип атабыз. Журналисттердин сотунан мурда башка соттору катышып жүргөнбүз, бирок маани бербептирбиз ачыгын айтканда. Анан азыркы учурда мыйзам бузулду дейин десем, мыйзам эле бузулган жок, бирок укуктар чектелип атат. Муну баса айтыш керек. Дегенде соттук отурум ачык болгону менен ал жерде өзүнүн ички жоболору бар. Жана кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 305-ci бермесинде бул соттук отурумдун тартиби каралганда ал жерде төрагалык кылуучу судьянын тескөөлөрүнө биз кыттыксыз мындай баш ийишибиз керек. Распоряжениялар орусча айтканда. Анан ал жерде соттук приставтар ошол эле беренегин негизинде адам коопсуздугун сакташ үчүн алар киришет да. Ошол соттук приставтар жана конвойдун кызматкерлери алар өзүнүн ички жоболору менен канчадан ашык мындай 7-8 адам кириш керек деп отуруп сот залы кичинекей болуп калып атат дагы. Ал жерде мамлекеттик айыптоочу, жактоочулар жана сотко катышуучулар болуп отуруп бир отурган бир орун жок болуп калып, ошол учурдан мен ойлоп атам, сот деле ошого байланыштуу чыгарып коет, бирок бул жерде укуктар чектелип калып атат. Бүгүн деле эшик ачык болот деди эле, бирок ал жерде ички жоболор менен жанагы соттун өзүнүн тарткан укугу жок, эгер сот уруксат берсе деген укук ченемдиги бар да, ошого таянып туруп соттук приставтар эшикти жаап коюшту да. Ага ченем чыккан болчу, сот эшикти жаппайбыз, чыгып туруңуздар, биз сотту баштай элек депчи. Ошол жерден мындай түшүнбөшүктөр келип чыкты. Анан ушул негизи сот процессинен тышкары бул соттук иш боюнча мындай дагы бир олуттуу нерсе болупту. Бул Садыр Жапаровдун берген интервьюсунда 28 сентябрда Кабар агенттигине берген интервьюсунда ушул 11 журналист боюнча дагы сөз эркиндигине кысым болуп аткан дегенге, булар журналист эле эмес турбайбы? Анан негизи мындай алардын бир журналисттик компетенциясына дагы бир мындай суроо жараткан бир интервью бериптир да. Ушул боюнча негизи муну журналисттер өздөрү кандай кабыл алышты? Себеби дегенде буларга журналисттер улам кабар алып турат болуш керек. Анан негизи президенттин бул эми өлкөдөгү үч бийлик бутагынын бирөөсү көз карандысыз болгон сот бийлигине карата иш жүрүп атканда ушундай баалоо берүүсү бул мындай бир соттун көз карандысыздыгына шек келтирбейби? Албетте, эң туура суроо. Себеби дегенде бизде конституциябызда тактаганы жазылган. Ал жерде ар кимдин аракеттери мындай мыйзам чегинде далилденип, мыйзамдын күчүнө кирген соттун өкүмүнүн негизинде гана күнөөлүү деп эсептелинет деп тактаганы жазылып турат. Эми тилекке каршы мындай практикада көрүп атабыз. Эми ал президент өзүнүн пикири, бирок бул учурда мен ойлоймун сот бийлиги жана бул иште карап жаткан судья мыйзамга жазылган өзүнүн
ыйгарым укуктарын таптан аткарып, бул жерде себеби дегенде мен мурда айтып кеткендей, иш материалдарында жана баардык сотко чейинки өндүрсө дагы 11 журналисттердин аракеттеринде эч кандай бул коюлуп жаткан айып боюнча курамдыгы жок жана далилдери өзүнүн ордун тапкан жок да. Ошолорго таянып туруп мен мындай ишенем, сот ошондой мындай өзүнүн мыйзамдуу чечимин чыгарыш керек депчи. Албетте жогоруда айткан сот бийлигине жана сөз эркиндиги эмес күнөөсүздүк презумпциясы деп коет азыркы конституцияда аталгандай. Бул соттун чечими менен гана, күчүнө кирген өкүм менен гана күнөөлүү деп табылыш керек деп. Анан журналисттер өздөрү буга кандай бул президенттин Албетте интервьюсун? журналисттер өздөрү деле муну баардыгы биз ЖМКлардан көрдүк, алар деле көрүшүптүр, угушуптур, анан кийин албетте терс кабыл алышты. Себеби дегенде эмне үчүн биз соттук терс түрү бүтө электе, эмне үчүн бизге мындай неме берет, себеби дегенде мындай баа берет депчи. Ошондой кабыл алышты. Махабат Тажибек кызы өзгөчө менин жактоомдогу да ал да ошондой өзүнүн пикирин айтты. Биз сот бүтө электе андай туура эмес маалыматтар таратылды депчи. Анан дагы бир нерсе, бул Темирбаевдин кызматкерлеринин бири Айке Бейшекеева ушул жумада эле эки чоң эл аралык чоң конкурстарды жеңип, бул жаш сөз эркиндигин коргогон журналисттердин бири деген эки наамга ээ болду. Анан бул тапта ушул нерсе, мисалы, бул соттук иш жалпы эл аралык коомчулуктун көз жордоунда турат. Биз көрүп атабыз, сот иштерине да келип атышат. Мисалы, бүгүн эле Amnesty International, дүйнөдөгү эң чоң адам укуктарын коргогон уюмдардын бири, Кыргызстанды ушул 11 журналисттин ишин адилет карап бошотууну суранышты да. Негизи мындай ушундай эл аралык бир авторитеттүү уюмдардын кайрылуусу кандай кабыл алыныш керек? Азыр соттор аны эске алыш керекпи? Же болбосо негизи коомчулук эске алышы керекпи? Бул кандай бааланышы керек да? Менин оюмча бул 11 журналисттин иши азыр абдан мындай талкуу жаратып резонанс болуп жатат. Бир эле Кыргызстандын ичинде эмес, кошуна өлкөлөрдө эмес, жана дүйнөлүк коомчулуктар анын ичинен жанагы өзүңүз баса берип кеткен Amnesty International жана көз карандысыз журналисттер бирикмелери жана башка көп көп уюмдар бул сары эсеп салып карап турушат да. Эми менин оюмча бул соттук отурумду азыркы учурда мыйзам менен так мыйзамдарга дал келген, себеби дегенде ар бир соттук отурумда дагы эл аралык уюмдардын өкүлдөрү отурат. Алар сара эсеп салышып процессуалдык укуктары бузулбай атабы, кандай соттун жүрүшү кандай кетип атат деп. Эми бул соттук чечим бир тарыхый болот. Себеби дегенде бул коюлган айып менен күнөөлүүдү таап бир нече жылга ошо кылмыш жаза кодексинде көрсөтүлгөн жазаларга ала турган болсо биздин Кыргызстандагы сөз эркиндигине болгон мамиле бул кандай болду деген ошол эле ушул чечим менен бир көп нерселер өзгөрүүлөр болот да. Бизге мамлекетке болгон мамиле, себеби дегенде биз башка эл аралык уюмдар менен мүчө болгонбуз, ал жерде бир нече келишимдерге кол койгонбуз. Ошол өзүнүн тарыхый чечим болот деп эсептеймин. Себеби дегенде жана соттон мен ушул мыйзам чегинде мындай так жакшы чечим чыгат деген үмүттөмүн да. Анан мурдагы соттук териштирүүдө бул сот жыйынында прокуратура бул журналисттердин баарын 6 жылга эркинен ажыратууну суранганда, мындай мөөнөттү эспи, бул аларды күнөөлөп аткан мыйзам боюнча эң көп болобу, аларга мындай ушул жагын прокуратура эмнеге таянып ушунча жыл сурады да, ушул жөнүндө да айтып берсең. Коюлуп жаткан айып боюнча жазада да ошондой, ал жерде 7 жыл 6 жылдан жогору жаза каралган, ал жерде дагычы эгер күнөөсү далилденген болсо деп.
Эми прокуратуранын иши ошол, себебинде ал жерде өзү кызмат мамлекеттик айыптоочу деп турат да. Ошол кылмыш жаза кодексинде 278 биринесинин 3-үнчү бөлүгүндө Махабат Тажибек кызы жана Акдилек Капаровго буларды уюштуруучу катары деп бөлөк жазаны жана башкаларды бөлөк жазаны сураса мен түшүнмөкмүн. Себебинде булар мамлекеттик айыптоочунун өкүлү мурдагы соттук отурумда баардыгын алты жыл деп сурап койду да. Бул жерде мен түшүнүксүз болуп калды. Себеби дегенде күнөөнүн жанагы кылмышка катышуунун формасы деп кылмыш жаза кодексинде каралган да. Ал жерде уюштуруучусу ким болот, аткаруучусу ким, шыкакчы же көмөкчү деп. Ал жерден уюштуруучунун макул эми экөөнү табаткан болсо калганын көмөкчү деп атат да. Бирок мыйзам чегинде бул көмөкчүлөр кандай учурда кантип көмөк көрсөткөн? Себебинде конституциялык норма турат да. Адам өзү бул кылмышты мен жасадым деп мойнуна алган учурда дагы сотко чейинки өндүрүштө тергөө органдары ошол кылмышты кантип жасады? Бул ушунча бирден экиден ашык ушул кошо аткарган адамдар ролдорун аныкташ керек болчу да. Уюштуруучу болсо кантип уюштуруучу кылды, кантип кайсы жерлерде мындай материал, иш материалдар менен, далилдер менен, жөн эле сөз менен эмес. Ал жерде жанагы ыкчам иликтөө кызматынын тактамаларында жазылып жүрөт, жөн эле орусча айтканда голословный деп болот да. Курулай эле бул мындай группада болушкан, WhatsApp группа кылышкан, анан бири бирине сунуштарды айыптоочусунун аяктысына эле жазып турат, сунуштарды берип анан ушундай кылмыштарга дискредитация кылганга өзүнүн салымын кошкон деп. Бирок ал үстүктөн гана мындай жазылган баардык 11 айыпталуучуларга ошол эле бир нерсени фамилиясын коюп кайра неме төлөгөн. Себебинде уюштуруучу экөө болсо, калганы көмөкчү болсо, ошол көмөк мыйзам чегинде кандай көмөк көрсөткөн? Бирөө мисалы үчүн монтаж кылып бергенби, бирөө камераны кармап турганбы, же текстин жазып бергенби ошол видеолордун деп мындай так тааны бөлүп коюш керек болчу да. Суроо жаратпай турган улучу сот дагы, башкаруучу тарап дагы, жактоочулар дагы суроо жаратпай турган. Моундай болуптур депчи. Бирок жана мен айтып кеткендей эле алардын аракеттеринде бул айыпталган кылмыштын курамы жок болгондуктан бул үстүктөн эле мамлекеттик айыптоочу эле. Ошону мен ойлойм, ошон үчүн баардыгына 6 жыл деп сурап койду да. Ал негизсиз, себеби дегенде мыйзамга да дал келбейт. Эми сот өзүнүн чечимин чыгарат деп ойлойбуз. Ошонун негизиндечи кандай болот экен деп. Анан негизи дагы бир маселе бул жакта ошол эле Болот Темиров дагы башка журналисттер да айтып келген, бул ошол Темиров Life редакциясына тиешелүү. Бул мүлктөрдүн абалы жөнүндө, себеби дегенде алар кайсы бир жанагы ижарага алган студияларынын дагы эле жабылып, бирок алардан же бошото албай, же мындай кайра тапшырып кое албай, ушундай да оорчулуктар болуп атыптыр да. Ушул жөнүндө мындай азыр кандай абалда, бул качан ачылышы керек? Негизи биз билебиз, буга чейин дагы кайсы бир телеканалдарды жапканда жылдап кармап отурушкан да, ошолордун студияларынчы, алардын техникасын толугу менен алып кетип. Негизи ушул нерселер кандай чечилиши керек? Бул маселе боюнча Темиров Лайфтын айт десе кеңсеси бул ижарага алынган кеңсе болуп келет. Ал мындан мурдагы соттук отурумдарда биз жактоочулар бир нече жолу өтүнүч менен келтирип, ал чектөөнү алып берет деп сураганбыз. Бирок иш материалдарында ачкычы жүрөт, сүрөт ачкычы эми тергөө органдарында экен. Ал эми эч кандай бул чектөө коюлуучу мындай процессуалдык документ жок болгонуна байланыштуу сот бир эмес 2-3 жолу бизге отказ берип туруп, ачып кире берсеңер болот деген немени берди да. Жооптучу. Себеби дегенде мен кантип жок кылам, жок нерсени кантип мен чечем? Мисалы үчүн тергөө органдары токтом кылса, камак алынсын же тергөө судьясы менен ачылбасын, сот тергөө иштери бүтмөйүнчү деп ошол токтом болсо, ошонун процессуалдык мындай мыйзам талаасында чечсек болот деп. А жок нерсени мен чече албайм деп 2-3 жолу мындай бизге мындай баш тартты да өтүнүчсүзгө. Мындай учурда ижарадагы кеңсени бул ижара ээси өзү кирип туруп ошол жердеги аймактык тескөөчү, участковый деп болот, домком эгер мындай үй боло турган болсо, же аймактык жанагы муниципалдык
территориалдык башкармалыктын адамдарын алып келип туруп акт түзүп туруп атса боло берет. Себебин эч кандай чектөө жок. Андан сырткары сиздин сурооңузда жанагы Темиров Лаев жана айтайт десең мүлктөрүнө боюнча бул бир нече деген компьютерлар, телефондор, дрон жана башка бир шаймандар алынган. Ал шаймандар сотко чейинки өндүрүштөгү тергөө учурунда далилзат катары таанылып токтом менен. Алар талап турат тергөө органдарында. Бул соттун чечимин аяктап чыгып өкүм чыгары менен судья ал далилзаттардын да тагдырын чечиш керек. Мисалга алсак, кээ бир учурларда далилзаттар ээсине кайтарылып берилсин деп чечим чыгарат. Кээ бир учурларда жок кылынсын чечим чыгарылат. Ошол өкүм менен кошо бул маселе дагы чечилет сотто. Анан дагы бир суроо бул ошол негизи мисалы биз жалпы дүйнөлүк практикадагы соттук иштерди же биз ушул видеолордон, кинолордон көргөн соттук иштерди карасак мындай акыркы сөз аябай маанилүү да. Кээде ошол нерселер мындай кишилердин тагдырын чечип коет дегенчи. Бүгүнкү отурумда журналисттер акыркы сөздөрүндө кайсыл урунттуу учурларды айтты, кайсыл нерселерге көбүрөөк басым жасашты, эмне жөнүндө айтышты, анан мындай бир жүздөрүнөн деле көрүнөт эмеспи? Соттор буга кандай реакция кылышты? Ушул жөнүндө дагы айтып берсеңиз. Бүгүнкү соттук отурумда акыркы сөздө Махабат Тажибек кызы ушул айтайт десе жана Темиров айтта бул жерде өзүнүн ишмердүүлүгү жөнүндө жана бул уюмдун багыты, максаты жөнүндө айта кетти. Эч кандай бир кылмыштуу аракеттерге максатталган эмес биздин аракеттер. Андан тетирисинче азыркы өсүп келе жаткан жаштарды чындыкты бетке айтууга өзүн өзү мындай кандай десем жанагындай орусча айткандай критический мышление, критикалык жанагындай ой жүгүртүүгө ошондой эле мындай өзүн өзүн өстүрүүгө кыргыз элинин жаштарынын салымын кошкондугун айтып кетти ал жерде. Жана дагы деле азыркы учурда тергөө изоляторунда отурганда дагы биз иштеп аттык деп ошону айтты. Себебин ал жерде канча деген мындай бейкүнөө кээлер жөн жерден отуруп алып соттук териштирүүгө чейин же сотко чейинки өндүрүштөгү алардын маселеси чечилмейинче баягы коюлуп жаткан айыптар кылмыш жаза процессуалдык кодексинде жазылган да, эгер оор кылмыштарга айыпталып жата турган болсо ага карата баш коргоо чарасы камак түрүндө тандалып алынсын деп. Ошондойлор келип отурганда аларга психологиялык жардам, аларга ошондой өзүн өзүн кандай тийиштүү инстанцияларга арыздарды жазууларды үйрөтүп Махабат Тажибек кызы ошону айтып кетти жана 3-4 жаран ошол берилген жардамдын негизинде өзүнүн укугун коргоп ал жерден тийиштүү инстанцияларга каттарды, арыздарды жазып өзүнүн укугун коргоп азыркы учурда мындай бошондукка чыккандыгын айтып кетти. Жана ошондой эле белгилей кетчү нерсе Сайбилен Султаналиев айыпталуучу да ал да айтты бул жердеги сөз эркиндигине болгон жана мен айтып кеткендей эле азыркы тарыхый чечим болот. Эгер бирөө жарым отуруп турсун дей турган же журналисттер камала турган боло турган болсо мен отурайын булардын ордуна, мен өнөрүм эмес бир өлөрүм калды, 50 жаштан ашып калдым, жаштар иштешсин деп ошондой жакшы сөздөр айтылды. Калган журналисттер дагы ошондой соттон бир акыйкаттуу мындай мыйзам чегиндеги чечимди күтөбүз деди. Ак тилек Капаров да өзүнүн сөзүн айтты, ал дагы биз эгер бир эч кандай мыйзамсыз аракеттер кылган эмеспиз, өзүн журналисттик канамда ишмердүүлүгүбүздү мыйзам чегинде мындай алып барып жатканбыз депчи. Ошол биз убакыт сайын ачылып баратат. Акыркы суроо бул Темиров Лайф өз каналында азыркы күнгө чейин мисалы курч иликтөөлөр чыгып атат да. Бул ошол эле өлкөнүн башындагы турган эки адамдарга мындай бир эле учурда чоң кызматты ээлегендерде дагы экинчи учурда кандайдыр бир аймактык көйгөйлөрдү көтөргөн, кайсы бир коррупциялык иштердин бетин ачкан ушундай байма-бай азыркы күнгө чейин чыгып турат. Анан ушул учурда кандайдыр бир мүмкүн сот тарабынанбы же болбосо башка кишилер тарабынанбы ушул жөнүндө дагы мындай бир кыя айтып өткөн учурлар болгон жокпу? Мындай силер азыркыга чейин бул бийликке карата мындай критиканыңарды улантып атасыңар депчи. Себебен де биз билебиз буга чейин кайсы бир
медиаларга басым болгондо алар же мамлекеттин эсебинен өттү, же башка кишини директор кылып коюп анан ушундай чечилген болчу да тагдырычы. Ушул жөнүндө эмне дей алабыз? Бул боюнча сот тараптан же эч кандай андай айтуулар болгон жок. Кайра жөнөкөй эле тааныштар, жөнөкөй жарандардан ошондой мен өз кулагым менен угуп калып аткан учурлар болуп атты. Ой, ушуну чыгарбай турса болмок эле. Эми булар азыр 9 айдан бери отурушат. Эми чыгандан дагы иликтөөлөрдүн токтотпаса болмок эле деген мындай жарандардан немет кылып атам да. Булардын эмне деген билдирет билбейм. Себебинде бул ошол соттук чечимге өзүнүн бир таасирин тийгизип коет деген элдин бир ою да менимче. Демек сиздин оюңузча бул соттун чечимине таасир тийгизбешин күтүп атасыздар. Ошо өзүңүздөрдүн күтүүңүздөр жөнүндө дагы 10 октябрда. Ооба, мыйзам чегинде өзү мындай болбош керек. Ким сүйлөсө дагы мамлекеттик биринчи адамдар сүйлөсө бул сот көз карандысыз адилет конституциялар жана эл аралык уюмдардагы жанагы келишимдердеги укук жана эмгек актыларга таянып гана чечим чыгарат деп биз ошентип юристтер ошентип ишенебиз. Бирок жалпы элдин айтуусунда менин угушумда ошондой болуп атат, өзүнүн кедергесин тийгизип калышы мүмкүн деген ойду айтып атышат. Бирок мен жакшы үмүттөмүн. Себебинде акыркы чечимди сот чыгарат. Кийинки буйруса кийинки ушу бейшемби күнү сот өзүнүн бир мыйзамдуу чечимин чыгарат деген ойдомун да. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Бишкек шаарынын Ленин райондук сотунда акыркы сөздү журналист 11 журналисттин акыркы сөзү жөнүндө кеп курдук. Эскерте кетүүчү нерсе, азыр ушул тапта 4 журналист убактылуу кармоо жайында турат. Булар Махабат Тажибек кызы, Актылек Капаров, Азамат Ишенбеков жана Айка Бейшекеева. Булар баардыгы Кемеров Лайф жана Айтайт деген долбоорлордун кызматкерлери. Андан сырткары бул иш боюнча башка Акылбек Орозбеков, Жумабек Турдалиев, Жодар Бузумов, Сапарбек Акмамбеков, Сайпидин Султаналиев жана Тынстан Асыпбековдор өтүп жатат. Буюрса кийинки 10 октябрь күнү бул сот өз чечимин чыгарат. Албетте биз дагы Арча Медиа Next TV каналы бул сот адилеттүү чечимин чыгарат жана Кыргызстандагы мындай бир сөз эркиндиги болот деген ишенимибиз бар. Бул интервьюга келип берген үчүн Махабат Тажибек кызынын адвокаты Улан Сейитбеков мырза, сизге чоң рахмат. Алып барган мен Перси Сайпурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.